Ленский Луговаядан. Баардык шарты бар болгон, жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Природный газ бар, дарбаза, тегеренте забору кылынган. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Ленский Луговойдо жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Объездной жана Алматинка көчөнүн кесилишинен түндүктү карай жүрөсүздөр. Ленский бир аз жүрсөңүздөр, Луговая, анан Сыдыгалиев жана Алматинка көчөнүн кесилишинен чыгышты карай киресиздер Сыдыгалиева менен. Сатылуучу объектибиз бул жакта жайгашкан жана ошондой эле бул чоң жолдон жүргөнгө эле маршрутка жана автобус бар, туугандар. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Луговая, Сыдыгалиева көчөсү, 57-үй болуп калат. Бул мынакей көчө тарабы, участок жалпысынан 6 соток, төрт тарабынан ушундай бийик забору, бул жагынан навес, дарбаза, туугандар. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Жолдор деле мынакей кенен эле. Бул жагында балдар ойногон аянтчасы. Чыгыш чек арасы мынакей бул жерден башталат, түштүк чек арасы бул көчөнүн жана ошондой эле түндүк чек арасы. Азыр ички тарабын да көргөзөм. Мынакей бул пескоблоктондурган забор бүткөн жерге чейин көчө тараптан көрүп тургансыздардай дарбаза жана ошондой эле батыш чек ара бул жерге чейин болуп калат экен, туугандар. Электр энергиясы бар, природный газ бар, суусу бар, туугандар. Андан ары бул мынакей короосунун көрүнүшү. Алды тарабы стяжка болгон, бул жагында чоң ушундай навеси, бул жагында эле бир эки үч машина, бул жагында эле бир көп эле машина койсоңуздар болчудай көрүнөт. И узун туурасы 13,80ге 11,5 болгон, кызыл кирпичтен салынган ушундай чоң үй, туугандар. Алды тарабында мынакей жер жемиш, гүлдөр, туугандар. Үйдүн чыгыш тарабында, чыгыш каптал жагында дагы мынакей бош жери, ал жакта дагы бак, малина, жер жемиштери бар окшойт. Так, аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Сиздерге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Айта кетчү нерсе, үйдүн мынакей батыш тарабына дагы кошунага чейин аралык калтырылган. Бул жер ушундай бийик забор экен. Үйдүн мына бул батыш тарабынан көрүнүшү. Тепкичтер, кире бериш прихожкасы. Үйгө киргенде мына ушундай бир бөлмө, түштүк тараптан терезеси, отоплениянын батареялары, көрүп тургансыздардай ремонт. Оң тарабында болсо кухня, тамактануучу бөлмөсү, түштүк тараптан терезеси, туугандар, мынакей. И андан ары түз киребиз, ушундай холл. Холлдон бул жакта моундай бир бөлмөгө кирип кете аласыз, батыш тараптан терезелери. Бул жагында бир балдар бөлмөсү, мынакей. И түз жүрсөк, бул жакта дагы бир ушундай чоң бөлмө. Бул жакта дагы ушундай бир бөлмөсү, чыгыш тараптан терезеси, анан ошондой эле общий санузел, ванна, кир жууган машинанын орду, мынакей. Так, андан ары и бул жагында отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө. Мындай котел менен ошондой электр энергиясы менен и көмүр менен жылыйт экен. Газ деле киргизип коюптур, газовый котел деле кое алсаңыздар болот, туугандар. Андан ары дагы эмне маалымат? Үйдүн бул чыгыш тарабынан көрүнүшү, мынакей. Үйдүн аркы, арты тарабынан дагы, түндүк тарабынан дагы аралык калтырылган. Документтер боюнча айттык, кызыл китеп, керектүү документтин баары бар. Баасы болсо бул үйдүн, туугандар, 110 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 55 06 22, 0705 55 06 22. Экинчи номер 0507 80, 0507 68 86 22, 0507 68 86 22. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.